Бүгүн күндө Ош шаарында муниципал менчик башкармалын балансында турган 21 бюст 20 эстелик бар. Алардын абалын жакшыртып туруу үчүн жыл сайын казынадан миллиондогон суммадагы акча каражаты бөлүнөт. Бирок бул акчалар максатына жетүүдөбү жана жыл сайын эле эстеликтерин оңдой берүү зарылчылыгы барбы деген суроо туулбай койбойт. 2016 жылдын бюджетинде бизге ушул шаардагы эстеликтердин баардын абалын карап туруу үчүн бизге 1 миллион сом бөлүнгөн. Азыр бүгүнкү күндө 70%. Былтыр дагы кылганбыз, эми ошондон калгандарын быйыл баардыгын ремонттон өткөрүп, азыркы бардык эстеликтер бүгүнкү абалы өтө жакшы. Бүгүнкү күндө 70% оңдоп түзөө иштеринен өткөн эстеликтердин абалын көрүп, аткарылган иштер менен таанышуу максатында калаанын аймактарын кыдырдык. Алгач эле борбордук айында жайгашкан өчпөй сот комплексине барып көргөнүбүздө абал жакшы экендигин жана ал жерде тазалыкка да көңүл бурулуп жаткандыгын көрдүк. Көрүнүшкө ыраазы болуп, кадамыбызды токтобол эс алып багында жайгашкан Ооган согушунун жана Баткен окуясынын катышуучуларына арналган эстеликти уладык. Мына учурда биз Ооган согушуна жана Баткен окуясына курман болгон жоокерлердин элесине арналып түбөлүк курулган эстеликтин алдында турабыз. Мына бул жер тийиштүү кызматтар тарабынан кайсы бир деңгээлде көңүл бурулуп жатканы менен шаар тургундары же жаштар тарабынан бул жер таанышуу же сүйүүсүн арноо бурчундай эле элес калтырат. Бүгүнкү тынч жашообуз үчүн күрөшүп, душмандарын мизин кайтарууга бар күчүн жумшап, ден соолугунан керек болсо өмүрүнөн ажыраган батырлар үчүн курулган эстеликтин айланасына аттарын жазышып, сүйгөнүнө сезимин билдирген жаштардын кылыктарын көрүп зээнин кейит. Анткени бул акыл эстүү, өтмүшүн эскерип, келечекке түз көз караш менен караган адамдын колунан келчү иш эмес. Демек биздин эртеңибиз кандай келечектин колунда тапшырылат деген суроо туулат. Ал эми мындай терс көрүнүштөрдүн алдын алууга кандай аракеттер көрүлүүдө? Ар эстеликтер ар бир кандайдыр бир иш каналдарга жакын жерде жайгашканда, ошонун ошол максатта ошонун тазалыгын көзөмөлдөп туруу максатында баягы мен айткан мэриянын токтонун чыккан баягы шефствога берилген. Албетте мен сизге толугу менен кошулам, ар кандай сөздөр жазылып кетет, булгап эми бул жерде көбүнчө жаштардын арасында дагы бир түшүнүктүү иштерин жүргүзүш керек го. Эстелик жөн эле курула берчү нерсе эмес, эл жер үчүн, мамлекет үчүн эмгеги сиңип, баатырдык иш жасап элдин сыйына алынган гана келечек муунга үлгү катары элибиздин ар дайым эсинде калсын деп эстелик тургузулат. Ал эми дал ушул Ош шаарына эстеликтердин басымдуу бөлүгүн ташка чеккен сүрөтчү скульптор Ашыралы Маразыков өз эмгектерин уруксатсыз шаар бийлиги сырдап, анын баалуулугун жоготуп жатканын билдирет. Бюсттун өзү негизи граниттен жасалган да, бул серый гранит. Тем более бул өтө баалуу таш да. Мындайча айтканда таштардын эң бышыгы дагы, анан бул гранитти боетканына таң калам да. Бул себеби бул неменин балансасында турат. Шаардык муниципалитеттик башкармалыктын балансасында турат. Булар мен өткөндө айткам, буну боетпогула деп. Ошого карабастан эле жылда эле боетип салат да. Эмнеге боетип салышат мен таң калам. Гранитти эч дүйнө жүзүндө эч жерде боелбойт. Бул биздин баягы Ош шаарын биздин кара жетекчилердин караңгылышылыгы да мисалы. Бийлик өкүлдөрүнүн жан дүйнөсү караңгы экенин айткан скульптордун пикирин шаардык муниципалдык менчик башкармалыгы четке кагып, эстеликтерди оңдоо иштеринде алардын автарлары сөзсүз түрдө чакырылгандыгын айтышты. Биз оңдоп түзөө иштерин жүргүзүү алдында сөзсүз түрдө ошонун баягы автордук автордунан барып сурап, биз сөзсүз түрдө ошонун уруксаты менен гана жүргүзөбүз да. Эгер баягындай серебрин деп баягындай түсүн өзгөртө турган болсок, сөзсүз түрдө анын уруксатын алып туруп анан гана эметет. Эми андай иш чаралар ошо былтыр гана ушу бир экөө үчөөсү ушундай гана башка түскө өзгөрдү. И ошо Аш Маразыковдун сөзсүз түрдө ошонун өзүнүн уруксаты менен болгон, өзүнүн катышуусунда болгон булар. Канткен күндө да баатырлардын, тарыхый инсандардын жаркын элестерине арналып курулган жайларды сактоо, алардын эрдиктерине таазим этүү ар бирибиздин милдетибиз. Абай Нурбайшевиков, Талгат Акылбек уулу, Ош Биримдин жаңылыктары.